Ошондой айдай, ушундай туруптур, ушундай туруптур. Мукуну бигиз тартыш керек эле. Мына ушул айгыр, ушунун үйүрү экен. Ушул жылкылар, ушунун ичинде балдар бар экен. Көбүнчө эле айгырга пайдаландым дейт. Мындай сындуу чоң ат издегендер барбы? Жаңасы кезинен айгыр кармап атам дейт. Ара арада чабып коем дейт. Ушунун ичиндеби балдары? Мынау суур каралар балдарыбы? Балдар. Наркы тору? Тору, наркы жерде кашка. Жерде кашка. Экөө тең жерде кашка, экөө тең ушул балдар. А, чоң экен. Калтатай дедиңизби? Калтатай. Калтатай болсо чоң экен. Полторашка. Быйылдан кийинки кунан экен да, ушул үйүр, ушун азыркы тораттын балдары экен. Торатты бакпадым дейт. Пышты кезинде катып барат эле дейт. Кийин ушу айгырда жүрүп эле ушу. Кайгана торубу? Аха. Айгырда жүрүп жакшы багылбай, тапталып чабылбай эле жүрөт дейт аксакал. Алып турушу чапсаңар дагы, айгыр салсаңар дагы болот экен. Мына кулундарын көрүп атасыңар. Мына экөө ушунун балдары экен. Калтатай экен ушулар. Чоң экен калтатай болсо. Атыңыз да чоң экен да өзү. Мына ушул жерден дагы бир жаңы орток жашасынан торат чыгып атат. Күлүк торат. Дагы азыр маалыматын беребиз, тааныштырабыз, айтабыз дейбиз. Жаккан болсо чалгыла. Азыр эле минип чыгышты. Жайдак көрсөтөбүз деди эле, мен минип эле көрсөтөлү деп азыр минип атканыбыз. Ака, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Келиңиз, аттын маалыматын берели. Жана өзүңүз минип жүргөн атпы? Ооба, ат. Өзүм минип жүргөн ат. Ортоктун Кызыл Кыянын улактарына көрүп аттым эле, Ооба. а? Убакыт эле көп эле, мен деле көп чаппайм. Жерге балдар ашырып берет, ошондо чабам. Өзү үйүрдө булам. 4 жыл койдум үйдө. Жаңасы инен бери үйдө да. А, жакшы экен. Айгыры жакшыбы? Айгыр өтө жакшы. А, жакшы экен. Тай кезинен колуңузда. Ооба. Аха. Ушул эле Жалал Абадтын аттарыбы? Жалал Абадкы. А, жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы, аке? Ден соолугуна жол. Бою канча чыгат? Бою 1,67, 1,70ке жакын чыгат. Бойлуу экен бирок чындап. А, баасын канча дейсиз? Баасы 500 десем эле. 500. Аха. Улагы жөнүндө айтыңызчы, аке. Улагы бар, улагы. Бар, а? Улагы ачканда качат. Күлүкпү? Өтө күлүк ат. Аха. Баргандарычы? Барат. Кыстында катып барат эле, андан бери көп деле салбадым мен деле. Үйгө коюп эле жылда. Ат көбөйүп кетти. Аха. Жакшы экен. О, көкүрөк жагы шишиген турат. Ошо немеде жазда берки атмага тиштешип, ошо тээп койду эле. Ошол дейт эле, ошо жогору чыгып калыпты да. Аксабайт, неметпейт. Өткөндө көрдүм мен муну. А, жакшы экен. Баасы 500 кем бар болду, э? Кеми бар. Номерди айтыңыз: +996 79 менен 779 37 37 47 47 34. 34 номеру. WhatsApp прямойуңуз барбы? WhatsApp'та ушунда. А, жашасын жаңы орток. Сузак району, Жалал Абад областы. Бери кайтчы, иним. Мен баягы жайлоо улактарда тартып жүргөндө ушул атты салып ат. Кармап эле улактарга деле минип барам. Ошо жайлоо улактардан бир эки көрдүм да, сиз бияк тааныйм да эсин. А, мынау маңдайы, эгер тапсам кошуп коем, таппасам өзүңөр келип көрүп алсаңыздар болот экен. Азыр ушул жерде баарына жооппу? Аха. Азыр ушул жерде немеси турат, үйүрү мынанын артында забордун, бирок бою бийик экен. Бойлуу экен. Бою чоң ат экен, азуулары. Мынакей. Куштар неме ичине учуп калганбы? Да, э. Мынау экен, а? Ооба, ошо ылдыйта тепти эле да. Бунуңуз эти окшойт, э? Бул эмнеге тепкен өзү? Ошол жер быйын эмне. Аха. Жакшы туяктар. Туяктар тегерек бийик экен. Соору. Иним жакшы экен. Мынау жак айдаган арт жагын көрсөтөлү. Сындуу чоң ат экен, бирок красавчик. Болду. Кулундары жакшы окшойбу? Мындар жакшы. Аха. Эле чоң чоң. Азыр мына жака кетишти эле, эгер сайга кетип калбаса тартып коем аларды дагы. Болду, жарайт, иним. Жаккан болсо чала бересиңер. Туугандар, айгыр издегендер азыртан алып койсоңор, 1-2 айдан кийин айгыр өтө кымбаттап кетет. Азыр чалып, сүйлөшүп, Баары калтатайм. мынау катар, а? Сүйлөшүп, келишип Ошо туура. Алсаңар болот экен. Бирок мыналар чоң экен, субагай. Бойлору да бийик экен. Кунандай эле бар экен.